Саламатсыздарбы, сүйүктүү менин Инстаграм баракчамдын жана ошондой эле Ютуб каналымдын катталуучулары, ардактуу көрөрмандарым жана жаңыдан келип аткан коноктор! Азыр, мисалы, окуу ачылганы турат. Баардык кирип келаткан бул окуу жылында баардык мугалимдерди билим күнү менен куттуктайм жана ошондой эле жалпы кыргыз элин эгемендүүлүк күнү, келаткан эгемендүүлүк күнү менен куттуктаймын. Бүгүнкү учурда баардык эле ата энелер балдарын мектепке даярдап, кийимдерин алып берип аткан учуру, окуу курал жарактарын алып берип түшөлүп аткан учуру. Мен ушул учурдан пайдаланып, ар бир ата энеге дагы бир маанилүү нерсе жөнүндө баса белгилеп өткүм келет. Бүгүнкү күндө биз балдарыбызга кийим кечек, окуу куралдарын алып берүү менен эле чектелбестен, алардын ден соолугуна дагы кам көрүүнү унутпашыбыз керек. Анткени бул бүгүнкү күндүн талабы болуп калды. Жайкы 3 ай каникулда балдар чаржайыт, эркин жүрүп көнүп калышкан балдар биринчи мектепке барган мезгилде баардыгында эле ушундай жаңы окуу жылына адаптация болуу кыйынга туруп, стресс алып калган учурлары дагы болот. Ал өтө көп билинбегени менен, кайсыдыр бир деңгээлде абдан эле иммунитетине дагы таасир этип калат. Эгер баланын өзү иммунитети слабый болсо, андан бетер кыйналып калышы мүмкүн же болбосо көңүл топтоосу, бир жерге топтолушу кыйын болуп калат. Чаржайып жүрүп эле, анан кайра окууга келгенде мына ушундай кыйынчылыктарды туудурат балдарга. Ошондуктан биз балдарыбыздын ден соолугуна кам көрүп, витаминдерди берип турууну унутпашыбыз керек. Ал эми Forever Aloe Vera компаниясы өзүнүн эң сонун, балдар үчүн дагы, чоңдор үчүн дагы табигый продукциялары менен сиздерге жардамчы боло алат. Бүгүнкү күндө абдан балдарга зарыл бул алоэнин мөмө нектары. Балдар муну абдан сүйүп ичишет. Мунун негизги курамы турукташтырылган алоэ вера гели жана ошондой эле клюква менен кызыл алманын ширеси кошулуп жасалган. Клюквада С витамини көп болгон үчүн баланын деле, чоңдордун деле иммунитетин абдан көтөрөт. Ошондой эле мында А витамини дагы көп. Негизги курамы, жана айтып өттүм, турукташтырылган алоэ вера гели деп. Алоэ вера гелинде биздин организмге керектүү болгон 18 аминокислота, 20 минерал, 12ден ашуун витамин бар. Ошол 12ден ашуун витаминдин ичинде В12, башкача айтканда, В12 дагы витамини бар. Абдан сонун иммунитетин көтөрөт. Балаңыздар чарчабай, күндүн жарымында чалыгып калбай, өзүн жакшы сезет, маанайы көтөрүңкү болот. Сөзсүз түрдө маанайы көтөрүңкү баланын кабыл алуусу дагы абдан жакшы болот. Жана ошондой эле, жана айтып өттүм, С витамини көп деп. С витамини көп болгон үчүн мындай ар кандай ооруларды жугузуп алуу коркунучунун дагы алдын алат. Башкача айтканда, иммунитет С витамини көп болгон учурда көп оорулар менен жакшы күрөшө алат. Бул продукцияны ичирсеңиздер болот. Жана ошондой эле Поместим Power деп коет. Бизде энергиянын напитогу деп аталган эң сонун шире бар, мындай суусундук. Бунун негизги курамы анардын ширеси, мангустиндин ширеси, ошондой эле бир канча жемиштердин ширелери бар. Бул өтө күчтүү антиоксидант, сырттан келген эркин радикалдардан организмди коргойт жана балдарга эң күчтүү энергия берет. Бала чарчап чалыкпай, энергиялуу жүрө алат. Же болбосо дагы биздин сүйүктүү продукциябыз, бала үчүн зарыл болгон Арктический море деп аталышындагы продукция. Башкача айтканда, мунун 75% балыктын майы, 25% зайтун майы, омега-3 плюс омега-9 бар мунун курамында. Бул кан тамырларды тазалайт, баланын памятин улучшение кылат, башкача айтканда, эс тутумун жакшыртат, зрениясына жакшы, сөөктөрүнө жакшы, терисине жакшы. Деги эле баланын баягы ынжыңдабай же болбосо балдар баягы өспүрүм кезде, өткөл мезгилде абдан көп нерсени көтөрө албай, бат урушуп кетип, ушундай болгон характерлер пайда болот. Мына ушундай учурларга дагы өтө сонун продукты болуп саналат Арктический море деп аталган биздин сонун витаминибиз. Ошондой эле бизде чеснок, тимьян бар. Күз келатат. Күз келген учурда көпчүлүгү жөтөл болот, грипп болот. Ушундай болбосун үчүн балага ичирип туруш керек. Ичтеги паразиттерди, курттарды, глисттерди жакшы түшүрөт, иммунитетин болуп көрбөгөндөй сонун кылып көтөрөт, кандарын жакшы тазалайт да. Бала дайыма зирек болот ичип жүрсө. Же болбосо балдарыңыздарга Forever маточное молоко, арынын энелигинин сүтүнөн жасалган продукцияны ичирсеңиздер болот. Балаңыздар абдан акылдуу болот бул продукцияны ичиргенде. Бул өтө күчтүү природный антибиотик, сырттан келген ар кандай оорулардан коргойт. Бул бир эле жагынан эмес да, баланын баягы акыл эси үчүн дагы эң сонун продукт болуп саналат. Же болбосо С витамин алып ичирип коюңуздар балдарыңыздарга, анткени С витамин, бул продукцияны ойлоп табуучулар Нобель премиясын алган. С витамин организмде эң көп коротулган витамин. Какырсак, түкүрсөк, чүчкүрсөк, бизден без конца С витамин чыгып турат. Организмдеги С витаминди толукташ үчүн күнүнө 4-5 килограммдан цитрус өсүмдүктөрүн жеш керек экенбиз. Биз андай жебейбиз го. Вот, пожалуйста, Forever компаниясы сиздер үчүн, сиздердин жумушуңуздарды жеңилдетип, ушундай сонун бренд продукцияларды камдаган. Иммунитетин абдан сонун көтөрөт С витамин дагы. Булар боюнча эми мен ар бири боюнча 2 саат ашык сүйлөсөм болот, болгону мен азыр кыска кыска маалымат берип коеюн деп атам да. Же болбосо балдарыңыздарга Натрумин деген продукция, натуралдуу минералдардын топтому. Балдарга угри көп чыкпайт, анткени өткөн мезгилде, баягы гормондор иштелип баштаган мезгилде көпчүлүк балдарыбызда абдан угрилер көп чыгып кетет да. Мынаны ичирсеңиздер, ошондой теридеги көйгөйлөрдөн жакшы, баланын гемоглобинин көтөрөт, баланын сөөктөрүнө жакшы, зоб болуп калбайт балдарыңыздар. Себеби мында йод бар, кальций бар, железо бар, цинк бар, 30га жакын минералдардын топтому. Балдар үчүн эң сонун ушундай витаминдер бар. Сиздер кайсыга акчаңыздар жетсе, алып кошуп ичирип койгонуңуздар сөзсүз түрдө абзел деп айтат элем, анткени бүгүнкү күндүн бул эң чоң талабы. Биз үйдө балабызга эмес, жөн эле бир балапан алып келип баксаңыздар дагы, бүгүнкү күндө канча витамин бересиздер? Витамин бербесеңиздер, бат баттан эле ооруп, өлүп калган учурлар көп. Элементарный, жөнөкөй бир балапанды бүгүнкү күндө чоңойтуш кыйын да. А эми балабызга анчалык кам көрбөйбүз, балапаныбызга кам көргөндөй витаминдер алып келип бербейт экенбиз да. Ошондуктан сөзсүз түрдө бүгүнкү күндө ар бир ата эне ушундай бир дени сак, ден соолугу чың баланы коомго тарбиялашыбыз үчүн ушундай бүгүнкү күндүн талабы витамин, минералдарды кошо ичирип жүргөнүбүз абзел, анткени тамак аштан бүгүнкү күндө жетишерлик деңгээлде витамин, минералдар жок деп айтат элем. Бизде дагы абдан көп сонун продукциялар бар. Кеңири маалымат алгыңыздар келсе, менин WhatsApp номерим 0772 40 86 84. Каналга, менин баракчама катталып коюуну унутпаңыздар. Бул каналдардан абдан пайдалуу маалыматтарды гана угасыздар. Эч кандай бул каналдан саясат же болбосо терс кабарлар жөнүндө маалымат болбойт. Жалаң гана ийгилик, ден соолук, сулуулукка кам көрүү сыяктуу эң сонун позитивдүү маалыматтар ушул каналда. Саламатта туруңуздар.